Эркекти эч качан сүйбө, эркекти урмат кыл. Эркекти сүйүштүн кереги жок. Эркекти ар дайым урмат сый кылсаң, мына ошол чыныгы сүйүү болуп эсептелет. Урмат кылуу башка, жөн эле кызмат кылуу башка. Жөн эле кызматты охранник дагы, колдо иштеген кызматчы дагы же баардыгы кыла берет кызматты. Бирок урмат менен кызмат кылыш бул башка да. Башка адамдардан сиздин айырмаңыз, урматтуу жеңем, урматтуу эже карындашым, күйөөңүздүн алдында сиз аялы боларак, аялы болуп туруп, аны чындап сый урмат менен кызматын кыласыз. Башка адамдар дагы көпчүлүгү кызматын кылышы мүмкүн, бирок алар бул менин күйөөм деген нерседе эмес, ишини бүтүрсө, акчасын алса, ушул максатта. А сиз өмүрлүк жолдош болорак урмат менен кызматын кыласыз. Жөн эле бут кийимин түздөп коюш бар, ушул дагы адам беле деп туруп алдыга ыргытып киремдеп коюш бар, бирок ошону урмат сый менен өмүрлүк жолдошумдун бут кийими деп сыймыктанып, ушул азыр ушул бут кийим менен бизге рызык таап келет деп сыймыктануу менен, урмат сый менен тазалап, бут кийимди кийдирип коюу бар. Кызмат кылуу башка, бирок урмат сый менен кызмат кылуу бул башка. Ошондуктан сүйүүнүн кереги жок. Сиз, урматтуу эже карындашым, миң сүйүңүз, баягыдай романдардан дагы өтүп кетиңиз, Лейли Мажнундан дагы өтүп кетиңиз, айырмасы жок. Эгер урмат кылбасаңыз, баардыгы бир тыйын. Сүйүүңүздүн кереги жок. Эркек киши сүйүүңүздү бышырып жейби? Ошондуктан урмат кылганды үйрөнүңүз, сыйлаганды үйрөнүңүз.